Саламатсыздарбы, Супер КЖ порталынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары. Сиздерге кезектеги жагымдуу, кызыктуу маек тартуулоо алдында турабыз. Бүгүн биздин төрүбүздө сыйлуу конокторубуз бар. Алар менен тааныштыра өтсөм, Кыргыз Республикасынын эл баатыры, жалпы журтка таанымал Сынган кылыч, Келкел романдарынын автору Төлөгөн Касымбековдун уулу Расул Касымбеков жана Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер акын, агартуучу Тынчтыкбек Нурманбетов агайларыбыз конокто. Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер. Жакшы келип алдыңыздарбы? Рахмат. Алгач эле алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп келип бергениңиздер үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн биз Төлөгөн Касымбековдун өмүр таржымалы, чыгармачылыгы жана адамдык сапаттары тууралуу сөз кылабыз. Төлөгөн Касымбеков ким болгон? Кыргыз адабиятындагы орду тууралуу сөз кылсак, алгач сөздү Тынчтыкбек агай сиз баштап берсеңиз. Жакшы болот. Рахмат. Касымбеков дегенде кыргыз адабияты эске келет. Кыргыз адабияты дегенде Касымбеков эске келет. Себеби бул эки түшүнүк бири-биринен айрылгыс, бир бүтүндүктөгү чоң түшүнүк да. Мамлекет мамлекет болгону ошол мамлекеттин мамлекет экенин, эл экенин тарыхта болгонун тастыктаган, ошону даршан кылып даңазалаган ошол элден чыккан бир көй кашка таланттар болот да. Ошол көй кашка таланттардын аттын кашкасын таанымалын таанымалы ошо Төлөгөн Касымбеков. Төкө Митев жазып атат. Илхам берип кудуретим ылгап иргеп сөз ширесин кылым кезген кыргыз атын кылыч менен зоого жаздым. Бою жетпес, ою түтпөс өздөн чыккан жаттын дейт. Мына ушул жерде төкөмдүн тагдыры жатат. Сынган кылычты мен илгери мектепте окуп жүргөндө 66 чыкканда Ала Тоо журналынын үзүндүлөрүн окугам. Анан туптуура мындан 50 жыл мурда бир ай мен 71-жылы 2 июлда ушу төкөмдүн үйүнө келгем. Анан азыркы Исанов атындагы көчө болуп калды. 9-жу квартира болчу. Мына ошондо бир гана кишинин адреси, анан мен Касымбеков дегенде эле билесизби? Узун бойлуу, көз айнек тагынган, шыңга бойлуу, ушу жандан башкача жан экен деп жүрчүмүн да. Анан кийин келип баягы коңгуроодо бассам эле колум титирейт минтип. Баягы апкарып, баягы биринчи жолу тирүүлөй, мындай көзү тирүү жазуучуну көрүш мен үчүн чоң маселе болгон да. А болбосо мен бүткүл союздук эпкиндүү курулушта токтоол кезинде ар жагы Ташкент, бер жагы Жаңтоктогулуп, Кудайга шүгүр, мен деле татар эжекелери окутулуп, мен деле чоң кичинеки шаарда өскөн балам таш көмүрдө. Көрдүңүзбү? Ошондо жазуучунун жана сиз айтып атпайбыз кандай адам эле деп. Анан мен төргө өтүп атпайм Расул Адаш апага. Анан мында өтүп барасам ашкана тарапта чык кыйган кичинекей киши шляпа кийген ап кара касыш өтүп кетип анан аркы берки сурашып бир маалда ий Адаш апа, бул төкөм каякта десем, ай сени Төлөгөн күтүп отурбайбы тиякта деп атпайбы. Анан мага айткан азыраак экечи, Төлөгөн акең менен учурашканда ассалому алейкумду жакшылап учур, көзүнө тике карап учураш. Мен сени аябай мактадым, бирок сени ал киши бир эле караганда билип коет ким экениң депчи. Анан кийин мен да дымактуу элем да, өлө албай жүрүп өлөң айтат болуп, мен жазуучу акын болом деген эмес, мен зап болуп болом деп келген элем да. Анан кечинде келип бактыга жараша Насыр Давлеевич ректор маданият алдында экен да. Анан эл кеткенде отурчу мындай деди. Отурдум. Ай сенин колуңа эмне келет дедим. Шундай кол бутум титиреп мен ырчы болом десем, ай ырчы болсоң ашып кетсе ырыспай болосуң да сен. Дагы башка колуңа эмне келет деди. Анан өлө албай жүрүп Насир Нисановго жазчу элем да, бүткүл союздук эркиндүү курулуштун шубакчысы Нурманбетов менен деп. Анан бир мен 2-3 бет жазам, 2-3 сүйлө менен орус тилине чыгып кетет. А сен журналист турбайсыңбы? Сен мендей болосуң деди. Мен коркуп кеттим. Ой сиздей боло албайм десем, анда кабарчы бол деди. Деп анан ошондон баштап мына 40 жыл болуптур. Андан кийин төкөмдүн тагдырында ашкере чоң көтөрүлүүлөр болду, жоготуулар болду, куугунда жүрдү. Ушул
Мен якадай бою саралтын тарыктын сырын жашырган, таланттан талант тилеген, тарыктын өзү тилеген, тарыхка сайган өмүрүн таланттуу агам төлөгөн, сындырган кокон кылычын, сыймыгым төкөмүрсүм, тарыктын эч ким тана албайт, тарыхта калат бул ысым деп 75 жылдыгы улуттук Üniversitede belirlenip kaldı da. Anan uşulurdu kut bilimge çıkarıp arasın. Moğa ağlayına. O sen adam benim bağı varkımda götürüp durmayız mı? Senden başka için bağla hayat derler de. Şunu da gönülüm götürüp koydum ben. Ben ayağa çıkan da olmadım da. Bu özünün, ömrün oşol Kırgız elinin tarihinin arına koyat böyle. Anan Sıngan Kılıç'ta okuva. Sıngan Kılıç bu camı Kırgız adayı atamaz. Bütün de Türk'ü memleketlerdeki, gün çıkış ellerindeki klasikal romanda oşol eletettiği Muhtar Öz, Navaycalı, Petr Pervetigi. Şunda, şunda, ar bir ulutta, bunda gözgü basar, darşanları ulutta, darkanlar oşonun, anan bu iş abdan da bir özüm da taptap jürgen, hiçbir yelçili arak içpegen, çılım çekpegen, бүрүгө жаман айтпаган, кылапат кылбаган анан мындай сын көз менен карачы да. Анан мага айтчу, ай, тетигилерди карасаң, форма кийгизип койдум эле, курсактары ток да онда болуп барасы. Өкөз шорун каткыр өкөз, көз май үстү ыр жазат элең деп, сын жазат элең деп, роман жазат элең, биз өкөз тилмейип жүрөбүз депчи. Бул эмне деп атат? Бул кыргыз деген тарыхта болгон эл турбайбы, мамлекет түптүгүн катышкан турбайбы, мүзү аталыкты көтөрүп атса, ал учурда Курманжан жөнүндө роман жазмак түгүл. Мен айткам аны 180 жылдыгында бир нерсе десең эле сыйрык алдым баарын Касымбек бүрү деш отпойбу. Айттым ай, Кудай өрдү карасаң арай, ушул Сынган Кылычты жазып берсе, Келгелиңер жазып берсе, Фрунзеңер жазып берсе, Токтогонлор жазып берсе, анын дагы мине арманыңар бар. Рахмат дебейсиңерби? Аны көтөрбөйсүңөрбү? А көтөрмөк түгүл иштеген ишинен айдашып, Алла тоожурунун алдынан алышып, анан кийин кугун сүргүнгө алышып, жаман кылышты дем ошого башын сайып, аш калса дагы, ток калса дагы, кызматтан алса дагы. Анан ошону жазып коюсо, ошону да которуптуп алып, шорун каткыр тетиги адаш апамдын бир катып жүргөн пальтосун сатып анан Коркинге которуп атпайбы? Эми бул ыйлагың келет эй. Бул бизде бир мамлекетчилдик, мекенчилдикти кыйкыратпайсызбы? Бар патриот. А патриот мына Касымбек номер биринчи. Ушул мамлекет бар экенин туюп билип, эй кыргыз деген эл өткөн, анан азыр эми оозубузду толтуруп айтып атпайбызбы? 3000 жылдык тарыхыбыз бар. Анан ошону баштап Курманжандын тарых аренасына келип, азыр ким десе эле Нүзүптүн чокою, анан Камчыбектин монологу дейт. Эй, аны ким таап берди? Ким алып келди? Ким ошону жеткиришти? Ошо чындыкты ким ачып берди? Ошо чыканактай болгон ошо төлөгөн ачып берди. Анан кийин бул кишинин жашоосу тагдыр өтө татаал болду. Каалайбызбы, каалабайбызбы ушул 90 жыл белгилерди биз айтыш керек. Көп нерселерди көрдү. Айтыла турган, айтылбай турган, анан ар кандай маалыматтар чыгып атат. Аны эл көрүп билип атат. Ошо тарыхый чындыкты билиш үчүн мына туп-туура бир демилүү көтөрүпсүңөр. Мына сиздер тарыхты чындык билиш керек. Анан төкөмүн айтканы бар расул. Мен өмүрүмдө бир эле жолу бир эле китеп жаздым дейт. Ал Сынган Кылычы дейт. А Сынган Кылычты бүтүндөй кыргыз жазуучулар жаза албай атпайбы? Ошон үчүн төкөмдүн кадыры, төкөмдүн орду опол тоодой. Көрөнөр таласта эл жолушуп атса, тиги төкөм аябай Чыңгыз Төрөлгүчү мактаптыр десе, Чыңгыз Төрөлгүчү ордунан тура алып, ай Төлөгөн, сен менен өткөн классиксиң, сен менен өткөн жазуучусуң дейт. Мына залкарлардын бири-бирине болгон мамилеси. Түгөлбай Садыкбековду. Ай Төлөгөн, чегиртке де болуп, бассаң чөп сынып кетет, анан көтөргөнүң Сынган Кылыч басып калбасын деп. Демек, муну сыйлап, эркелетишип, болгону бийликке жаккан эмес да системага. А бул бийликтин чынжырынан чыгып, баягы бүткүл ааламдык бир казына кенчке айланып калгандыгын ошол учурда тоталитардык система билбей калышып бийликтегилер. Анан кокуй дат байрат көрсө Касымбек классик турбайбы, Касымбек эри турбайбы. А себеби ал эрендерди, берендерди бүт айдап келди. Сынган Кылычы ким алачак? А сиздин ошо чыгармачылыгыңызда Төлөгөн Касымбековго же анын чыгармаларына арналган ырларыңыздар, эмектериңиздер болсо ошол боюнча айтып өтсөңүз. Анан төкөм өлгөндө 16-нчы июнда сүйүгүн коюп атканда ак мөндүр төкпөдүбү? Ошондо мен минтип жаздым. Темаз ак мөндүр. Кызыл түс тууну көтөргөн, кыргыз деп күйүп көшөргөн. Ичитар көркү
көрө албас айланып кетсин төкөмдүн. Хан ордо жайын илик деп, хан көргөн элим улук деп. Келкели сынган кылычы көнөрбөс тарых урук кенч. Жамандык журтка кыялбай, жайына жатар сыялбай, ак мөндүр болуп төгүлдү, ат башын тартып буралбай. Эми мааны берип туруңуз. Мына бул жерде төгөмүн трагедиясы жатат да. Көрөр көз жардан чөктүбү? Көз жашын төгөм төктүбү? Көрөсөң көсөм кайрылбас, көз көрбөс жака көчтүбү? Аяка кетип атат төгөл жайына. Жатканда сөөк көмүлүп, ак мөндүр тынбай төгүлүп, кайышып турдум эл менен кабырга сөөгүм сөгүлүп. Кылычым менин сынган жок. Байкадыңызбы? Кайышып турдум өлүмгө кан тейин төгөм аргам жок деп туруп, ошону кыргына карата төгөм түбөлүк жайылган койташта байбичесинин жанында жатат да, өзүнүн керези менен. Ал айткан, мына бул жагы толуп кетти. Мен бул жака батпаймын го, ошо тоо тарапта жатып, байбишенин жанында түбөлүктү жаталы деген да. Анан ошон үчүн төгөм керез. Мына, мына ушунун өзү жана табиятта бир кубулуштар адам билип, түшүнүп туймаган. Мына ошондо мен өзүм да таң калдым да. Дост деген ыр жазып келбедимби? Ала тоого чыгарат депчи. Ана эми бала ушу сенин кусаң тоз колот окшойт деди. Ооба дедим. Каракөлгө анан досум эле да тыйын тыпыр берип коет, жол көрө берет, ар жака кеткенге анан сыйлы айтам деп дос деп ыр жазбай жүр деди. Дос болсо менчелик дос күтөсүң деди. Көп эле болсо. Дос дегениң сага кас болуп чыгат деди. Бак талашат, кадыр талашат, мансап талашат. Анан ошондо көрөсүң көрдү. Дос деген сенин алган жарың деди. Ошо сага түбөлүк дос болот. Мына адаш менин досум деп атпай. Анан эң жаманы, эң ыйыгы дос деген кудайдын бир аты деди. Дост деп жаз. Ошондон кийин мен дост деген ыр жазбай калдым. Адабияттын туу чокуларында бул жанды айтынып турсун, бул жан Касымбеков турат. Анан талашасыңарбы, талашпайсыңарбы, жакшы көрөбү, жаман көрөбү, мен акын катары, жаран катары айтып коюш менин парзым. Асыл агай, айтсаңыз, кыргыз элинин сыймыгы, залкары Төлөгөн Касымбеков балдарына кандай ата эле? Анан үй бүлөдө атам эми өтө эле мындай бир жөнөкөй киши эле да. Азыр биз мына ушундай бир передачада көчөдө болобу, мындай бир жыйында болобу, туугандардын арасында отурганда дагы атам жөнүндө сөз болгондо мен атамы жаңыдан бир мындай бир ачкандай болуп атам да, чынында келип. Чынында атам ушундай беле дегендей кылыпчы. Мына азыр суроо берип атасыңар, эми биз кандай киши эле, кандай ата эле деп үй бүлөнүн ичинде. Анан эми атам дагы бир айтып кетейлик, ушу жөнөкөйлүгү да. Анча мышайын баягы бизди мындай тарбиялап, болбосо мындай жүр, мындай кыл, мындай окууга тапшыр, мындай кесипке ээ бол деген мындай бир сөздөрдү вообще уккан эмес элек да чынындачы. Ушундай эркин чоңойгонбуз. Себеби анча мышалык баягы турмушта бир майда чүйдө үйдөгү жана бейбаштык кылсак, же болбосо бир мындай бир шаар баштык кылып, болсо бир мындай жөндөн жөнгө чыгып кетсек, атам ага мындай кечиримдүү көрүп мамиле кылчу экен да. Биз эмнеге бул урушпайт бизди, жөнгө салбайт, тартипке койбойт дегени көрүүдө атам ушуларды байкап, ушу мындай абадан эле кечиримдүү нерселер кылган да. Анан тарбиясы бизге кылган. Анан атамдын өзүнүн ушул жүрүш турушу деп ойлойм да. Биз ушул кишини көрүп, байкап, кийин мындай эс тартып калгандан кийин ошо көрүүдө атамдын өзү эле ушул жерде жаныбызда болгон, кылган иши, ошол башка адамга мамиле кылгандары, сүйлөшүп отургандары, өзүнүн баягы чыгармачылык жумуштарында мындай бир жетишкендиктери болсо, же болбосо жанагындай бир ошол убактарда деле биз ошо эс тартып мындай чоңоюп деле калганбыз. Анча мынча баягы тиги бир немелеринде көрүп да калдык да, жанагы куугунту убагындагы ошол убакта жанагындай саясий тиги бир мойнуна, же болбосо баягы эми ошонун баарысы биз ошону көрдүк да. Эми биз баягы чисто физически ошону көтөрүп, ошону көрүп отурганбыз, бирок ошо канчалык атама кыйын болгонун мына эми сезип, эми көрүп атабыз да. Себеби даже ошол эле келкел чыкканда
кел чыккан эмес, басууга, терүүгө кетип, ал убакта жанагындай келишим, договор деген нерселер бар эле. Ошондой бир 30% деп, канча процент акчасын жанага каржылаган, то есть ошол жактарын берип, мындай гонорар катары таратып берип койчу эле. Анан биз билебиз ошол убактарда ошол анан эми алар акча алынгандан кийин китеп базылбай калып атпайбы. 10 жылда базылбай калгандан кийин ошол жанагындай куугунтук давлениялар ошондой неметилип калган жок. Себеби ошол акчаны кайтарасыңар деп бир 5 жыл 6 жылдан кийин биздин мойнубузга атамдын мойнуна ошо немелерди коюп үйгө чейин келип жанагы тиги неме деп коет го суд исполнительдер келип опись имущества дегендерди да көргөнбүз да. Ошондо бир аял кишилер ошол деле бир билбейм каяктан экенсин бир кыргыз эмес орус аял бир кореянка анан дагы бир 3-4 анан дагы бир кишилер келишкен келип биздин баягы эми жупуну деп айтпайлык эми биз эл катары эле жашаганбыз. Башка бирөөлөр ойлосо керек мүмкүн үйдө үй кызматы бар анан эми тиги сервант хрусталь деген нерсе сизсе жок эле чынында баягы эл катары эле көрүп ошолор уялган көргөм мен ошондо да ошондо мектепте окучу элек ошолор келип анан кийин калемди таштап экинчи жок мен муну кылбайм жазабайм жазбайм деп ошол орус аял ошентип кеткенин мен көргөм да. Кайсыл жылдар болуп атпайбы? Эми ошол келди келкел так жазылып бүткөндөн кийин 10 жылдан кийин чыкты. То есть азыр эсте дагы жок да канча 85 кийин да темпланга 85 кирген где-то ошол мезгилдерде окшойт а. Ооба эми ошондой да. Анан атамын дагы бир баягы керези катары айтып койлу атам өтүп кеткенден кийин эми кийин дагын да билип атам да. Ошол элдер дагы келди бирден комиссиянын мүчөлөрү дагы келди жанагы похоронго кокуй биз ошол немеге коебуз деп аларчага эми аттуу баштуу баягы өзүнүн бир жөнү бар деп биз эми суранганда жокпуз кылганда жокпуз эми чынында ошо комиссиянын жанагы төрагасы келип ошол айтып кеткенден кийин анан айттык атамдын өзүнүн кереди бар атам бирде апам жанында ошол кой ташта ошол жерде жай эме бар бирде ошо жерге койла ошо жерге коюп койгула дегендей айтып кеткен бир жөнү бар да атамдын ошо жөнөкөйлүгү ошол да себеби болбосо азыр деле башкасы ошо кичине кичине баягы артыкчылык болобу кемчилик болобу кичине бир иш кылса эле ошо баарыбыз ойлойт ошо мен түгөлүккө ошо аларчага койлсам ошо менен анан мен тиги бейишке чыгып кетем деп ойлойбу өлө электе өзүң эле айткандай жер алышып ооба кийин да бербей койдуң кокуй дегендей кылып ошондой кылат бирок атам андай жерлерден ошого окшогон нерселерден алды эле да чынында ошо жөнөкөйлүгү ошол да. Анан үстүн үй эч култтанбач эле күнү түнү эшиги ачык анан эл көп келчү эле үзүлүп эч эле эл ошо тамак ашты же болбосо бирдемке даярдап өзүбүзгө мындай чакан кичине отурганда биз ошо эл келет адам келет дегендей кылып биз ошого дагы ырасталып отурчу элек да. То есть ал конок катары күтпөчү элек мейман катары эми бул ал обязательно ал ошондой бир нерсе катары кабылданчу эле ошондой кылып биз даярданып отура берчү элек. Төлөгөн атабыздын аткарылбай калган кыялдары максаттары калдыбы? Ал жөнүндө көп сөз кылса болот эми баягы атам айткандай адамдын өмүрү өзү бир чилдин жана чил деген куш болот го ошону эле бир кичинекей кадам эле окшойт дегендей кылып атам ошол кийин мындай бир уже 80-дерге чыгып ташып калганда ошентип айтчу эле да себеби ошо чыгынаачылык адамга ошондой художник композитор болобу башкасы болобу эми убактын тардыгын кийин ушу сезип мындан ары дагы бир нерселерди калтырып жазып бир ой санаалары болобу мындай бир өзүндө дагы калып кеткен бир жаза албаган бир же болбосо оюн түшүрө албаган бир өзүнчө бир немелери бир армандары болсо керек анткени атам дагы ошо кийинки акыркы
çıkarmaların biri katarı emal bayağı çoğun emes azır kol yazmaz bizdin koluğusunda durur şu Токтоолдун арманы деп турат да. Şu любой эле адамдын бир арманы калат ошойт. Ал болуш керек. Армандуу адам эм дүйнө өзү ошондой болгондон кийин ошондой нерселер бар окшойт. Анан биз эми аны кандай деп биз аны чечмелеп жооз үй бүлөнүн ичинде андай деле мындай немебиз жок чынында маалыматыбыз жок бирок биз сезип турабыз да. Анан ушул азыркы ушу кийинки как трилогия катары мисалы ушу сынган кылыч кел-кел кийин баскын чапкын жолдо кыргын дегендей ушу кийин дагы бир нерселерди жазабыз дегенден эми ушу убакыттын тардыгы анан өзү дагы атам ойлору болсо керек биз аны эми кеңири айта албайбыз чынында бирок ошол мына агабыз айтып кеткен көп эле убагы ушу жанагы ушу куугундук мезгили деп коелук ушул убакыт көп эле убакытын алды да 81 мен карап чыктым 81 86 иши жок анан 87-жылы жыл анан ВАПка барган баягы жайларга келип калды да тиги кайра куруудун ошондон уяланышкан анан аны ВАПтын бөлүмүнө апарышкан анан кийин бул иши легендарлуу парламенттин негизгин айтпай коюптурмун мен парламенттин депутаты болуп мынага борборду кайтарган Фрунзеден Бишкек айландырган ага кыргызы кызыл туусун көтөргөн мындай талкуу арада талаш тартыш да болду го баягы республиканын атын койгон атын койгон мисалы көп эле ошол республика кыргызстан болсун бул орус катарга дагы оңой бизге айтыш дагы мындай жеңил дегендей андай болбойт кыргызстан деген ал жердин аты республика деген ошо носитель кыргыздардыкы деген сөз болушуп кыргыз республикасы деп ошону ныктап ошону өткөрүп ошого чоң салым кылган бул болсо аякта ошо легендарный парламент деген ошо жалгыз эле атама эмес атама окшогон ал жерде жалаң эле ученый чоң политиктер чоң ученыйлер отурган Жайма Акмалиев ооба ошондой адамдарды Абыт Ибраимов ооба то есть ал жерде мындай ошон үчүн легендарный парламенттин атына конуп аткан себеби да ошол да ошондой ошол убактарда легендарный парламенттин аңызга айланган депутаттар да булар ооба ооба ошондой эми башынан ошо тарыхый окуялар өткөн да ошол төлөгөн атабыздын тирүү кезинде берген маектерин баягы карап чыгып отурсам мындай деген жерине баягы көңүлүм түштү сынган кылычты Түркиядан Казакстандан фильм катары тартабыз деп сурап келген учурлар болгон экен бирок баягы берген эмес дегени айткан экен да анан арадан көп жылдар өттү азыркы учурда сиздерге ушул тасма тартуу боюнча чет өлкөлөрдөн сунуштар түшүп сынган кылычты сураган учурлар болобу же болду беле буга чейин эми мындай эми атам көзү тирүү учурда биз жанында турган ошол маселе ошо именно баягы киного тартыш художественный фильм катары же болбосо жанагындай бир многосерийный телефильм катары болобу деп Багыт Карагулов деген азыр көзү өтүп кетти режиссер да жакында эле эми ошону мен баягы көрүп билип айтып ошондой ошол окуялардын ичине айтып коеюн сынган кылыч деп киностудия түзүлдү эле анан ошо Карагулов Багыт Карагулов экөө атам сценарийин түзүп бир эки үч жылдын ичинде ошону бүтүргөн да бирок тилекке каршы ал убактарда ушу каражат да эми мисалы ошол убактарда ошондой мезгил убагыбы бирок ошого эч мындай бир финансовый жактан мындай бир поддержка да болгон жок эч жактан мындай сунуш да болгон эмес эле менимче да менин угушумча жараша анан ушул калып кетти да эми бүгүнкү учурда угам кандай мындай бир ушундай тартылса кандай болот эле тартылса жакшы болот эле бул готовый эле сценарий бул сынган кылыч жөнүндө бул художественный бир тасма тартылса абдан жакшы болот эле деген мындай ой пикирлерди көп эле угуп атабыз анан мындай бир сунуш катары мындай конкретный бир неме мындай жок алигече мен андайды уга элекмин чынында айткандачы
Анан ошол сынган кылыч деле ошол улай эле. Сынган кылыч романын жазгандан кийин куугунтук алынган, көп кыйынчылыктарды көргөн деп атпайсызбы? Анан ушуну дагы кичине ачып кенен жаштар азыр көпчүлүгү угабыз, китептерден окуйбуз, анан ошол жакта маалымат алабыз. Анан жакын жанында жүргөн инсандар катары ушул боюнча да кенен айтып берсеңиздер. Эмне үчүн, кайсыл жериндеги эпизоддор үчүн кысымга алынган? Бул мындай болгон. Келди жазып бүткөндөн кийин темплан деп коечу, планга кирет. Анан ал жерде негиз башкы каарманы Курманжан энебиз, Токтогул демократ акыныбыз Михаил Васильевич Фрунзе, анан тиги Корбашы Мадаминбек. Мадаминбек. Анан ал мындай бир айрымдай тарых чындыгы айрым адамдарды өтө тынчтандырып кетти. Себеби ошол чоң адамдардын чоң душмандары болот. Анан чоң адамдарды жазган чоң жазуучундагы өтө чоң душмандары болот. Көрө албастары болот да. Анан ошол чыгармачылык өздөрү уча албайт талпынып мындай жана кулагы окшоп. Анан шумкарда учуп кеткендер көрө албайт. Анан алар эмне табат? Анан идеологиялык күнү жала табат да. Бул Касымбеков деген кыргызды тим эле баатыр эл, тарыхый эл кылып, тим эле элден бөлүп салып, мына орустардын өтүп атпайбы? Тиги орустар жактырбай атпайбы? Ал жерде мындай болгон, жана келгиндер деп атпайбы? Баскын, кыргын, чапкын, а? Ошондо мына Чашнагай көлөрүнүн, чөйрөнүн бошотуп, кыргыздардын баарын сүрүп тетеге Теңиртоо тарапка малайдаттырганга, эң башкысы мындай бир өзүбүздүн мамлекет түзөлү деген Алымбек датканын идеясын коштоп уушу кылтыйтып көтөрүп атпайбы? Кыргыз баш кошуп биригип Анжияндыгы дагы анан аркалы төкө минтип айтчу айткандай. А жана түштүк түндүк деген болгон эмес кыргызды түшүнүү. Ал географиялык түшүнүк. Кыргыздар Анжиянды кыргыз, анан Аксылык этиги аркалы кыргыз, анан бул жагалайлык кыргыз, анан Аксылык кыргыз деп койчу депчи. Маселенин баары ошол жерде жатат. Бул өзүн мамлекеттүүлүктү көздөп атат, орустарга башы киз келбей атат, ошону мына козгоп атат, көрбөйсүңбү? Кылычты Коконду сындырды, эми бул жака минтип атпайбы, баш ийбей атпайбы деп анан орустарга жаза берет да. Ал орустар жазып кеткен мактап, бул эч кандай идеолог маселеси жок. СССР Илимдер Академиясынын Зоя Кедринадан баш болгон, анан ал бүйрөдөн бекитилип, анан кийин анан муну Турдак Мусуалиевич башка чече албай калды да. Жазуучулар союзу туруп согуп туруп алды Аскаров. Болбосо мен келгенде оозунан түшчү эмес Теңир Аскарович. Ушундай өзбектер, казактар таң калып туруп Москвада пленумда сүйлөгөн, сезип сүйлөгөн ушундай да билимдүү эстетик философ бар экен деп. Анан төкөм айтчы, Теңир Аскарович айтты дейт бир күнү. Ушул төкө сынган кылычты орусча которолу, анан баш сөз жазып туруп Токтогул сыйлыкты алып берем деп. Анан Токтогул сыйлыкты алып бермек түгүл, анан аркасын түшүп, анан кичинекей кызматын алып коюшту, анан партиядан чыгарабыз десе, үйбүлөбүз ачкай калса, анан эмне кылат? Анан айылына кетет да. Анан алдыкы айтыптыр. Эй, бул парт билетин алып койсоңор, анан бул иш кыз ишин алып койсоңор, анан бул эмне кылат анан? Келинчеги оорукчан болсо, анан каяка барат анан? Ачка жата берет ишин кирин сооруп. Анан мындан өткөн куугунтук жок да. Азыр анда да жакшы заман болчу анда. Сасы азыр ачка өлүп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн көр ал даже үйүндө мындай чайга салар канты, шекери болбой калышы мүмкүн. Жашоодо ар кандай болот да. Эми кептин бары ошону көтөрүп кеткендигинде турат. А бас ошого басынбай уруху майтарылбай эркин койгондугун муну өрдүк. Анан жанагы сынган кылышка байланыштуу атпайсыңарбы? Мен билбейм. Так тиги кайсы жазуучуну Түркиянын президенти менен Казакстандын президенти чакырып алып, ай, сен келгиниң, биз каалаганыңызды берели, сиз бизге келип каала Истанбул, каала Анкара, каала Алматы, каала тиги немеге, Алматы немеге, Астанага жаша деп. Анан төкөм болгон эмес. Кой, мен эл жазуучусу, эл баатыры болсом, анан менин бир кичине бир болбогон нерсе үчүн кадыр, кыргыз элинин кадырын, кыргыз бийлигинин кадырын түшүп, мен силерге жагынып бир болбойт. Сыйыңыз урматыңа рахмат. Андан көрө жетим балдар үйү барбы? Мен ошолорго колумдан келген жардамды берип кетейин.
Bul degen yerdik be? Yerdik de. Bir gana armanı özün başı menen ketti de. Ademi dünyada çikemin aytkanda yaşoo bul optimistik tragediya dedi. Bu yaşoo tur aytdı. Yaşoonun özü azap, yaşoonun özü kuguntuk. Gerek bolsa bir üyde iki yaşat ayalı yerin kuguntuşu, yer ayalı kuguntuk da koşum. Bu çındık da bu Kuday öz öşöndü jaratkan birok. Birok jenagdagy aytkan mana sen mana men dep. Demek bu işde mындай bir özün özü açuda, özünde karamarşılıkta her bir adamda olur. Эми жанагы сиз айтып аткан кишини кошумча катары. Атам бир жака бир чоң жыйындарга барганда, бир талкуулар болгон, эми анча-мынча сырттан ууп, анан сөздөн дагы үйдө да сөз болуп калчу эле, анан ошол жака растанып, кийинип, ошо биз бир жака чыкканда атамы кадимкидей эле мындай кийинтирчү элек да. Өзү андай мындай кийимге мындай деп келбетин өзү мындай карап агамдай көп көңүл бүл болчу эле, анан биз сылап сыйпап, анан маал-маалда карабай кетсең ошо үйдөгү тиги домашний тапочка менен эле чыгып кете берчү эле да. Анан мындан тышкары дагы ачы элек ата, мына ушундай ушундай талкуу жүрүп атыптыр, мындай сөз болот. Ата, мындайдан кичине качып тигини айтпай эле койбойсузбу? Тигини кылбай эле койбойсузбу? Муну мындай бирөөнүн аты эгер мындай бир автор катары же болбосо бир bir politik ошого мындай немелер боло турган болсо, мындай суроолор болсо, анан сиз айта турган заман күлүп-күлүп макул деп кете берчү эле да. Анан ушул бир айтып коюш жери жана айтып калды го, ошо партиядан чыгарабыз деп кадимкидей, то есть связь с партийной ячейкой деген ошондой неме бар эле. Ал убактарда атам айылга кетип калган, зарплатасы болбосо, жумушу болбосо, анан кой деп туруп айылга кетип, ошол жакта бир үч ай, төрт ай жүрүп калганда, эми ошону негиз катары кылып, ошо неуплата членских взносов деген бар эле. Деп ошону ошо партийный баягы тиги талкууга коюп, анан өзүбүздө эле туугандар бар ичинде. Аптуу баштуу эле, анан азыр эми ушунчалык убакыт өткөнү менен аны айтпай эле коюш керек. Ошолор кадимкидей ошо талкуу жүрүп атканда добуш алганда, бул деди романдарында жалаң эле жанагы каарман ошол жердеги бир бүт эле жанагы бек менен манаптардын образдары абадан күчөтүлгөн, абадан даңазаланып асманга чыгарылган. Бул бекер эмес, бул себеби бул өзү Касымбек деген молдо болгон дегенде ошол сөздөр чыккан да угоостон. Анан атам анан чыдабай ошону айтыптыр, мен болду болуптур молдонун баласы деп айтып атасыңар, бирок бул мечит кармап отурган молдо эмес, бул сабаты бар, сабаттуу адамды молдо деген илгери. Менин атам ошондой болгон. А сенин атаң деп ошол жанагы сөз кылган адамга, сенин атаңы айтып берем деп, сен баланча болуштун баласысың, сен аны билбейсиң дегендей кылып, анан кийин анан жазуучулардын арасында кетти. Баланчаны баланчасы төлөгөн ошо төкөм атасын таап берип койду дегендей кылыпчы. Эми мына агабыз айтып атыр, уже мындай персоналийге өтпөй эле коелук, баягы ким экенсин, кандай экенсин. Бирок ошондой окуялар көп да, чынында көп. Аны азыр эстеп отурсаң, эми ошол убактарда азыр мындай восприятие бөлөк болгондон кийин, ошол убакта бирок ушул серьезный мындай бир абадан мезгил, убакыт, анан айтып атабыз го, баягы ошо сынган кылычта эле ошол эле Скобелев, Кауфмандын образдары ошого азылышкан. Ошого азылышкан да, абадан да. Орустун губернаторун, аскер губернаторун мындай диктатор кылып койгон, баскынчы кылып койгон. А Скобелев деген генерал, ал кийин ошол Болгарияда баягы тиги түздөн түз ошол болгарская независимость, турская баягы турецкий гига катары ошол жактары чоң салымдар бар эми баягы российский империя убагында, эми анын баягы мындай империянын генералы. Средняя Азияда бизде болгон кылган иштери бөлөк да эми. Анан ошентсе дагы ошо Зоя Кедрина ошону билип, мына орус өзү отуруп жанагы макаласында жана сынында ошолорду жазып атат кадимкидей. Бул ошондой, буга исторический баягы ошол азыркы мезгил менен бааны бергенде ким кайерде
болгон учур. Ошону тиги менен буну аралаштыруу баш керек. Ошондо деле жазып атыр. Эми орустарды я понимаю автора дейт, что эми орустар болгондон кийин жанагындай Кауфман, жол болсо Скобелев, Черняев ошон жанагы завоевательдер да эми. Эми ошолорду кичине мындай түздеп, жылмалдап мындай өтө эле бир орустарды мындай бир зөөкөр көтөрүп көрсөтпөй, ушул жерде бир жанагындай ориенталист Ионовду кошуп коюп тур. Эми аны кереги деле жок эле деп жазат да. Мына жасалмалар ошентип жазат. Жасалма болуп калат. Жасалма болуп кетип атат. Эми атам аны кыл база деп өтпөз, ал орустар үчүн эмес, ушул кыргыздардан өтсүн деп эле жазган аны. Чынында кыргыздардан өтпөй атпайбы ошолчу. Берди биздин жанагы тиги партийный баягы тиги руководство, ба идеология деп. А орустар коркпойт андан. Эми роман роман катары, чындык чындык катары эзептешип ошолор ошо аттуу баштуу жанагындай адамдар ошону жазып атса биздикилер болду коркот. Историзм деген принцип болгон да, тарыхый романдын башкысы Төлөгөн Касымбеков кыргыз жазма адабиятында тарыхый роман жанрынын негиздөөчүсү деп тайманбай ачыш керек да. Мына негиздөөчүсү. Ал сынган кылычтан, келкелден, баскын, кыргын, чапкын. Бул өзүнчө бир шакекче да. Бүт ошо көркөм полотно. Ал бул тарыхый эмгек эмес. Бирок Төкөм жана тарыхтын докторлорум дегенден жакшы билген. Бар ошондон суранган. Төкөбөй эр кандай депчи? Баягы ошонго сүрөткерлик, анан окумуштуулук көзү менен карап, ал жана мен айтып атпайсың, мен тар маданий ишмер анан тиги Төкөм дагы тарыхый илим пост болгон. Ошо илим доктор ал айтчы анагы Үсөнбаев менен эле Аттокуров ушу эки эле тарыхчы бар дечи, калгандар эле коллективдештирүү, анан комсомолдун тарыхы, анан партиянын тарыхы, анан бир балакет деп тарых алыз деп күлчү. Тарых андай болбойт, тарых деген мындай болот деп туруп немелери бар да, анын өзүнүн принциптери бар. Ал жанагы айттым, Алексей Толстой Петр Первый деген орус совет адабиятында тиги Самарканд жылдыздары Адыл Якуповдун, Мухтар Авезов, анан ошолордон кем болбогон дүйнө жүзүндөгү 100 тарых романдын бири сынган кылышты. Андай мындай деңгээлге, мындай бийиктикке көтөрүлгөн көркөм чыгарма жок да. Быйыл Төлөгөн атабызга 90 жыл, ал эми каза болгонуна 10 жыл толгон экен. Анан Расул агай айтсаңыз, ушул 10 жыл аралыгында мамлекеттик деңгээлде кандай иш чаралар өттү, кандай колдоолор болду? Эми ал маселе боюнча мындай десек болот да. Мисалы 10 жыл өттү деп. Эми 10 жыл өттү, эмне ошол 10 жылдын ичинде эмне кылынды деген сөз жолдо мындай суроо койсо болот. Бирок дагы бир нерсе бар, 10 жылдын ичинде эмне кылынган жок деген эме көбүрөөк да чынында. 10 жылдын ичинде эмне чара, эмне кылынып, эмне кылмай, иш кылып, ошо кылынбаган жагы 10 жылдын ичинде көбүрөөк. Эми аны айтпай эле коёлук азыркы тиги передачада. Эми азыркы, мына азыркы бүгүнкү күнгө чейин мына биз 90 жылдыгы мына 10 жыл болду атамын көзү өткөндө, ошо 15 февралда бир кеңири, бир эл аралык жанагы илимий тажрыйбалуу бир конференция өткөрдүк. То есть ушу баш катары да тиги Айтматов, Манас тиги национальный академиянын башчылыгы кылып ошол тиги ошол жерде өтүп, анан ошону биз как неме катары, исходная точка катары ошондон баштадык. Ошол бир 10-15-16 бир пункттан ошон немесин бир жыйынтыгы чыгып, ошол сунуш катары өкмөткө неме кеткен да жазылып. Анан бир марттарда, ал февраль убагы эле атамдын баягы туулган күнүнө карата жараша ошол конференция өткөрүлгөн эле. Анан марттарда бир чечим чыгыптыр. Ошол чечимдин ичинде юбилейный баягы тиги мероприятие катары правительствонун өзүнүн чечимдин ичинде ошол жүрөт. Ошол атамдын ушу мааракеси министерство культурага жүктөлгөн экен. Анан эми андан бери бир эки жолугу, канча жолу ушу министерство культурадагы баягы тиги немелер алмашты, алмашып атат. То есть мындай бир бирөөлөр менен бир катташып мамиле түзүп ошол программалар комиссия мүчөлөрү белгисиз да, топтон чыккан өткөрүү жөнүндө жалпы. Ооба.
Анан эми ошонун негизинде эме комиссия мүчөлөрү белгилүү болуп, анан алар отурумун өткөрүп, анан кандай иш-чаралар белгилейт да. Кайсы жерде эмне болуш керек, кичи мекенде эмне болуш керек, облус деңгээлде эмне болуш керек, жазуучулар союзу эмне кылыш керек, мэрияга эмне сунуш кылыш керек. Анан бул айткандай, ага эстелиги тургузулушу керек, китептери чыгарылышы керек, көчөнүн аты берилиши керек, парктын аты берилиши керек, мектептин аты берилиши керек. Анан көп-көп ойлор бар. Мен аны өткөндө айтпадымбы? Тиги айыл өкмөтү менен бул өкмөттүн бөлүм башчысынынткем эми айтылып калбасын. Мына ошолор жүзөгө ашты, мына билбей калдык, укпай калдык дебек эле, мына токтом чыгат, чыгыптыр. Эми ошону, ошол азыр эми негизги максат мына 30 жыл өтүп кетсе, анан кийин ошолор өтөт да. Ооба, мен да ошондой ойлойм. Өтүп кетсе, анан кийин анан бирок эме айтты министр. Төлөгөн Касымбековичтин, Казат Акматовичтин 90 жылдык, 80 жылдыктары Түркияда, анан Казакстанда белгиленет деди. Мен уктум да. Анан дайым бирге жүрүп атпайбы, анан буйруса эми бекер айткан эмес да, токтом бар да. Анан бирок кийиз кимдик болсо билек ошонуку деле. Анан баягы өзүңүз айткандай ошо тиешелүү адамдар, тиешелүү уюм мекемелер, өзгөчө союз, жазуучулар союзу, маданият министрлиги, облустук, азыр эми жакшы болду. Президент карап калбады, азыр жакшы болду. Мурда өкмөт өкмөтүнөн бири бирин карап шылтап жүрөт. Азыр эми тик эле жооп берет. Аким эмне кылат, айыл өкмөт эмне кылат, губернатор президенттин облустук өкмөтү эмне кылат, министрлик эмне кылат. Анан эми эл бар да. Азыр эми сурап ала турган негизги иши бар. Анан ошон үчүн ошондой кылып баягы жетим кыздын тоюндай кылбай мындай бир Касымбековдун кадырына жараша тете иш чараларды өткөрүш керек. Анан мен экрандан ачык айтып коюшум керек, ошол балдары билегин түрөнүп аракет кылып, анан эми Касымбек Төлөгөн жалаң Расулдун же Райкандын же Кылычтын же Бегназардын атасы эмес, ал кыргызга кызмат өтөт. Ар бир адам өзүнүн татыктуу ордун тарыхта коюш керек. Ал бийликтин милдети, мамлекеттин милдети. Бул 10 жыл аралыгында эч кандай эстеликтери коюлган эмес, же көчөгө аты коюлган эмес, көңүл бурулбай калган экен да. Ооба. Анан эстелик жасатып атабыз, өзүбүздүн демилигибиз менен деп калдыңыздар. Анан ал эстеликти кайсыл жерге коеюн деп атасыздар, кандай пландарыңыздар бар? Эми азыр ошо эстеликтерди ошону айттырып, азыр өзүбүздүн бир карындашыбыз, мындай бир жаш таланттуу скульптор Тамила Мамытова деп, аны менен ошо мындай тыгыз катташып, ошо бир эскиздерин жазаттырып, ошо эстелигин эми кандай түрүндө болот, кандай баягы бир облик, ошолордун баарын азыр такташып атабыз да. Себеби эми баары мезгили келет. Эми баягы биз үй бүлөгө, үй бүлөбүздүн ичинде гана, ошо бизге гана бул стандык катары көрбөй, ушуну биз азыр элге ушул талкуулап, ушул эстелик боюнча бир ушул маселени айтып, мындай бир моундай программалар дачы, ушуну кандай болот, кантебиз дегендей кылып, мен ошондой бир газет журналдарга деле айттырып атам, ушу туугандарга деле, ушу баягы буга тиешелүү эмес болобу дегендей. Эми ошону растагандай болуп атабыз, бирок ошол жер маселеси болот. Эми жер маселеси болсо, биз азыр ушу эскиздерин растап койдук, анан ошол катары биз ушу жергиликтүү тиешелүү жерлерге барсакпы дегендей кылып атабыз да. Мүмкүн ошол программада бардыр, жанагы министерстводобу, башкасындабы, жанагы ошол тиги эми көрүп атабыз, эми ошону кылганга аракет кылып атабыз. Эми ошол кайсыл борбордон кайсыл жерге орун алса деп өзүңүздөр баягы ниет кылып атасыздар? Бир эки үч жер бар экен, ошонун ошого биз эскизин ошого ырастап атабыз. Азыр пока айта албайбыз, эми аны биз чечпейбиз да аны. Аны ошо мэрияга кайрылабызбы, правительствого кайрылабызбы, кайка кайрылабыз? Азырынча биз аны чечпегенден кийин, бирок биз ошо дубовый паркта бир жерлерди көздөп көрдүк. Биздин оюбуз ошол да, ушул жактан бир орун берсе дегендей кылып ошо кайрылып атабыз да. Ал киши баатыр да.
Баатыр киши мындай да туруп жерге туруш керек да. Мен кийин Чинжанова эске алып турмун, маданият министрлигинде баягы Собиндин төрагалары, биринчи жетекчилер Дүйшө, Усубалиев, Кулатов сынды аерге эмес, эми ошо жана ар жакты жана айтып мерчимжилер тиешелүү жерге коюш керек да. Мен дагы айтам, бул мамлекеттин мойнундагы баатырдын алдында милдети. Башка жолу жок. Башка кеп жана майда чүйдөлөрүн анан көтөрүлөт, көтөрөбүз. Жанагыдай жай маселеси болсун, эстелик маселеси болсун. Жанагыдай бир чоң бир окуу жайлар, эмне үчүн окуу жайларды коюп койсо болбойт? 50'den ашык буз бар экен. Эмне үчүн тиги чоң бир али паркты берип койсо болбойт? Копкана жарашат. Коюп атышпайбы? Коркпой үрпөй эле. Карасаң көзүң тоёт. Казактардын карасаңдагы, өзбектин карасаң түм эле түркмөндөрдүн гана айтпай эле коёюн. Ошондой эле коюш керек. Анан чекемди кой, жараша эле турат го. Ар жагында Манас бабабыз баягында чекем. Анан ошол башынан баштап Кубанычбек аксакалдан баштап Курманжан энебиз менен бүтүп атабы? Ну ошону арыраак улантыш керек. Жөөк жолдо чөлкөмдө. Анан каякка баранан жанагы биздин бир Сатыгей деген баатырыбыз бар эле. Каракөлдү койдурушпай жанагы Күрсайдан чыга берген жерге жанагы караолчу кылып коюп коюштур. Андай болбойт. Андайга жол берилбеш керек. Мен акыркы суроом болсун Расул агай, ошол Залкардын батасын алуу баарына эле буйруу бербейт. Анан ошол Залкар инсаныбыз, Төлөгөн атабыз балдарына кандай бата берчү эле? Эми атамдын батасы баягы ошо адам болгум келет дегени ошо биринчи эле ошо жанагы жаштарга айрылган чыгармасы. Биз ойлоп атабыз ошол адам болуш керек деген, адам болгула деген ошо батасы да бизге. Ошо китеби ошого жазылып калган, биз окуйбуз ошону, балдарыбызга дагы кийинки муундарга дагы айтып отурабыз. Ошо адам болуш керек деген ошо батасы ошол. Сиздерге келип маек куруп бергениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Бул Төлөгөн Касымбековдун чыгармачылыгы нөмір таржымалын баягы 1 сааттык эле эфирге камтып коюу негизи мүмкүн эмес. Урматтуу Супер КЖ порталынын көрүүчүлөрү, бүгүн биз Төлөгөн Касымбековдун нөмір таржымалы чыгармачылыгы жана адамдык сапаттары тууралуу кеп кылдык. Кайрадан жолугушканча аман туруңуздар.